Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, Ордо калабыздын кымбаттуу тургундары. Өлкөдө узак мезгилден бери үйгө муктаж жарандарыбызды турак жай менен камсыз кылуу маселеси мамлекеттин алдындагы негизги милдеттеринин бири болуп саналат. Ушундан улам өлкөнү өнүктүрүүгө багытталган башка маселелер менен катар мамлекеттик ипотекалык компанияны уюштуруу аркылуу турак жай маселесин чечүүгө белсендик эле. Келип түшкөн арыздардын негизинде азыркы тапта республика боюнча турак жай алуу кезегине 40 миңден ашуун жарандарыбыз катталган. Элестетип көрүңүздөр, 40 миң киши бул дээрлик бир райондун же бир шаардын калкы. Бирок биз бул көйгөйдөн качпай, көз коркок кол баатыр деген макалдагыдай жарандардын үй бүлө маселесин четинен чечүүгө киришкенбиз. Билесиздер, муктаждарга турак жай куруп берүү максатында мамлекеттик деңгээлде ири курулуш долбоорлору башталган. Мурда мамлекеттик ипотекалык насыялар коммерциялык банктар аркылуу гана берилчү экен. Мындай жагдайда өлкөбүздө турак жай фондунун тартыштыгы турак жайлардын бааларынын кескин өсүшүнө алып келген. Бул дагы элдин чөнтөгүнө туура келбей, турак жай маселеси чечилбеген бойдон калып келген. Ошондо жарандарга жардам болсун деп, аларды жеткиликтүү шартта камсыз кылуу максатында мамлекет турак жай фондун кеңейтип көп кабаттуу үйлөрдү салууга киришкенбиз. Мына ошол аракетибиздин алгачкы үзүрүн эми көрө баштадык десек болот. Мындан улам мамлекеттин эл үчүн кам көргөн ийгиликтеринин бири мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан курулган бүгүнкү турак жай комплексинин ачылышы менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктаймын. Урматтуу агайын туугандар, бүгүнкү күндө өлкө боюнча жалпы 40 миңден ашуун батирдин курулушу кызуу жүрүп жатат. Алар да жакынкы жылдары Кудай буйрса бүтүп калат. Бул масштабтуу долбоорлор мамлекеттин каржылык колдоосу менен ишке ашырылып, курулуш үчүн олуттуу бюджеттик каражаттар бөлүнүп жатканын сиздерге айта кетейин. Мындан тышкары эл аралык жана жергиликтүү инвесторлорду тартуу менен курулуш иштерин тездетүү жана сапатын жакшыртуу боюнча чараларды көрүп жатабыз. Мына ошол масштабтуу долбоорлордун бири 2023 жылдын башында башталып, бүгүн биз тасмасын кесип ачылышын жасап жаткан көп кабаттуу ипотекалык үйлөрдүн салынып бүтүшү Кыргызстандын өнүгүү жолундагы дагы бир маанилүү кадамы десем жаңылышпаймын. Биз турган Скрябин көчөсүндө бул көп кабаттуу турак жай комплекси 7 блоктон турат. Анын ар бири 15 кабаттан болуп, жалпысына 549 батир курулду. Бул батирлер мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу кезекте турган социалдык багыттагы кызматкерлерге жана ошондой эле курулушка 50% үлүш кошуу шарты менен кирген мигранттарыбызга жана башка жарандарыбызга берилип жатат. Буга чейин да түшүндүрмө берип кеттим элем, азыр дагы кайталап коеюн. 50% өлчөмүндөгү алдын ала төлөмдөр кезекте турган кийинки жарандарга турак жай курууну тездетүүгө бир топ салым болот бул. Ошондуктан кезекте турган бардык жарандарыбыз мурдакыдай 10 жылдап кезекте турбай, жакын арада батирлүү болосуздар. Эч камсанабай чыдап туруңуздар. Биздин максатыбыз ар бир кыргызстандык үй бүлөнү үй жайлуу кылыш. Бир дагы кыргызстандык үй бүлө үйүм жок деп чет өлкөлөп же квартиралап жүрбөш керек. Биз ушул максатыбызды жакынкы убактарда толук аткарабыз. Урматтуу бишкектиктер, дагы бир жакшы жаңылыкты сиздер менен бөлүшө кетейин. Жакынкы күндөрдө дагы бир маанилүү турак жай долбоорунун алгачкы этабы ийгиликтүү аягына чыгып келүүдө. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мурдагы 47-чи колониянын ордуна турак жай курулушу башталган. Буюрса, бирси күнү ал жерде дагы миңдеген шаардыктарды турак жай менен камсыздайбыз деп турабыз. Өлкөбүз сейсмикалык активдүү чөлкөмдө жайгашкандыктан турак жайлардын курулушунун сапатына чоң маани берүүдөбүз. Бардык иштер улуттук курулуш ченемдери менен талаптарына жана эл аралык стандарттарга ылайык ишке ашырылууда. Мен ар дайым курулуштун ар бир этабына катуу көзөмөл жүргүзүлүшүн талап кылып келем. Өзүм дагы дайыма көзөмөлдөп турамын. Ошону менен катар заманбап материалдар колдонулушуна басым жасоодобуз. Бул турак жай комплексинин аймагында заманбап инфратүзүм,
эс алуучу жашыл зоналар, балдар аянтчалары, спорт аянтчалары жана унаа токтотуучу жайлар дагы эске алынган. Албетте мунун баары жарандарыбыздын бекем жана коопсуз үйлөр менен камсыз болууга, камсыз кылууга көрүлгөн чаралар. Учурдан пайдаланып айрым жарандарыбызды сарсанага салган дагы бир жагдайга токтоло кетейин. Турак жай алам деп кезекке тургандарды жакын тааныштар аркылуу алдыга жылдыруу же башка жолдор менен кезегин эртелетүү мүмкүн эмес. Түзүлгөн система бардык жарандарга бирдей мүмкүнчүлүк берип, коррупциялык көрүнүштөргө жол бербейт. Мамлекеттик ипотека менен үй алуу процесси толугу менен санариптештирилген жана электрондоштурулган. Баары онлайн иретинде көрүп отурса болот. Урматтуу мекендештер, мамлекеттик ипотекалык компания алдыдагы 4-5 жыл ичинде кезекте турган үй бүлөлөрдү турак жай менен толук камсыз кылуу максатын көздөп жатабыз. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын мындай амбициялуу пландары кыргызстандыктардын жашоо шарттарын жакшыртууга гана багытталат. Бул турак жай долбоорлору мамлекеттин социалдык жана экономикалык стабилдүүлүгүн чыңдоого багытталган саясат экенин белгилей кетейин. Эми урматтуу мекендештер, жаңы жыл алдында жаңы үйлүү боло турган жарандарыбызды чын дилимден куттуктаймын. Бул үй бүлөнүн турагы, алтын бешиги, ырыс кешиги, жалпы кубанычы болот негизи. Жаңы үйүңүздөр менен бирге келечекке үмүт менен караган жаңы жашоо башталсын. Жаңы конушуңуздар дагы бир жолу кут болсун, куттуктаймын. Анда эмесе бүгүнкү салтанаттын урматтуу катышуучулары үй алууга сабырдуулук менен кезекке туруп, мамлекетке ишеним артып келген жарандарыбызга батирлердин ачкычын тапшырууга уруксат этиңиздер. Келиңиз. Кут болсун квартираңыз, ак жолтой квартира болсун. Бала үйлөрүңүз, келин алыңыз. Ушул Бишкекте жашаганыма 88-жылдан бери 35 жыл болду. Ал эми улуттук телевидениеде иштегениме 30 жылга жакын болду. Окууга тапшырып келген бойдон мен ушул жерде жүрөм. Бирок мен Бишкектин жашабаган районум, жашабаган үйүм калган жок. Квартирадан квартирага которулдук. Биздин ошол учурларда квартира алганга шартыбыз жок болчу. Күнүбүздүн өткөнүнө ыраазы болуп жүрдүк. Анткени айлыгыбыз абдан төмөн, аз. Эң биринчи жылдарда 500 сомдон, кийин 3000 сомдон, эң акыркы сизге өткөнгө чейин 8000 сомдон алып биз жашадык. Ошону менен күн көрдүк. Ошого күнүбүз өткөнүнө эптеп жашап атканыбызга сүйүнүп жашадык. Үй эмес, биз күндү араң өткөрүп жашадык. Ошол жылдарда ар кайсы жерде иштеп жүрүп, кээде көчөлөрдө суукта балдарым менен, жаш балдарым менен көчөдө калган күндөрүм болду. Вагондордо жашаган күндөрүм болду. Ошондой күндөрдө балким суук тийип, оорукчан болуп калдыбы, кызым дагы ооруп, ошол өтүп кете берди. Ошол өлүм астында жатканда кызым айтчу: "Апа, биз үйлүү болобузбу? Биз үйлүү болсок экен" деп. Мен айтчумун: "Кызым, биз сөзсүз үйлүү болобуз. Биз кыялдангандан дагы жакшы үйлүү болобуз" деп айтчумун. Себеби элдин башына, элдин акыбалын сураган элдик азаматкерлерине бөркүмдөй ишенчүмүн. Анткени элдин арасында ушунча эл болуп туруп, ушунча кут дарыган Манастын эли болуп туруп, кантип өзүнүн элинин баркына жетпеген азамат чыкпай калсын, чыгат болуш керек деп ар бир дем алымга, ар бир секунд сайын, ар бир күн сайын биз сиздей жетекчини, сиздей элге ата болгон жетекчини күтүп саргарып келдик. Эми сизге мен аманчылык каалайм. Өзүңүздүн командаңыз менен элдин акыбалын сураган жакшы жетекчи болуп иштей бериңиз. Өмүрүңүз узун болсун. Балдарыңыздын жакшылыгын көрүңүз. Сизге да Кудай тилегиңизди берсин. Аман болуңуздар, сизге чоң рахмат.
Bilemede 5 kvartir, birinci etажda. Саламатсыңар. Саламатсыздар. Алейкум ассалам. Силерби кожоюм? Ата-анасы чоң Сен алдың ба? Каякта иштейсиң? Банкта иштейм. Я, банкта кайсы банкта? М-банк. М-банк? Бабамдын банкында иштейт экенсиз да? Келинчегиңиз. Ата-энеси силер. Көлдүн кайеринесиңер? Сапалгон. Ооба таң. Мен жердештерим тандап туруп киргизипсиң да? Случайно элеби? Жеребовка менен болду. Биз деген үй алган очередке барып, ал жакта да очередке туруп калдык. 64-нчы очередте болду, атам экөөбүз барып турдук. Кечке күттүк, очередь келинчекти ошентип атам. 2-этаж калыптыр. Анан дейт 15-этаж калыптыр. Анан 15-этаж бийик болуп калды, атамдын кеңеши менен 2-этажды алып калган. Туура кылгансың, туура кылгансың. 2-этаж жакшы да. Анан ошентип келсе келе ошол барып Анан мен киргенге да буйруп калыптыр да. Taşınavı. Ben geçen birinci yolu arkayım da sasın. Birinci yolu gece gördüm bu arada. Birinci yolu. Четиген экөөбүз ун салдырган. 3 комнат mı güzel? 3 комнат. 3 комнат. Биякта балдарыбыз Спальня екен. O спальняңарда сонун пападай кетти да күн жака. жакшы. Күн жакта болгон жакшы да жылуу болот. Бул жак балдардын бөлмөсү экен. Бул жак болсо эме экен. Ванна туалет. Ванна туалет экен. Туалет өзүнчө. Ошо балдарыбыздын үйү ак жол той болсун. Ошо үйдөн той кетпеген үй болсун. Сиздердин иштериңиздерге ийгилик, биз абдан ыраазыбыз. Ушундай жакшы бир эме болуп турушу балдарыбыздын эмеси жаңы тирдиктерге жакшы жеңилдик болду да, биз абдан ыраазыбыз. Эмесине ылайыкталган жакшы 5 жылдын ичинде 5 жылдан кийин 6-7 жылдай проблема болбойт. Жаңы үйлөнбөгөндөргө да квартира беребиз 25 жыл. 15 жыл калды. Жарымын төлөдүңөрбү? Жарым төлөдүк, 50% төлөдүк, жарым ошол. Общий канча болду? Стоимость ушунда. Ошондо деген биз жарым болгондо 3 миллион 270 миң бердик. 30 миңин берипсиңер, 30 миң 35 миң долларын. Калган 15 жылга бөлүп койдук, акырында буюрса төлөдүк. Бул районда ушундай үйлөрдүн баасы $1500. 1500. Черновой, без ремонт. Черновой. $1500. Бул жакта үй эметип. аябай жакшы жеңилдик. Биз аябай аябай жакшы жеңилдик. 40% арзан. Качествосы да аябай сонун экен, эмеси да аябай жакшы. Планировка аябай жакшы. Бүт бар центральный Siz işteysiz mi? Atası, kayakta işteysiz. Мен өзүм Элен экөөбүздүн мугалимбиз. Мен физика мугалим Бердубай экөөбүз, ага экөөбүз мугалим Кексуда мугалим болчубуз. Начальник класста колум келген бер мен физика мугалим болчубуз. Ана шартка байланыштуу анан кийин башка жакка иштеп кеттик. Ошо мугалимбиз. Жакшы. Кут болсун. Kimingizden aldınızda? Siz mi? Ne öylesi? Ne öğreniz mi? Kayakta işteyip ne öğreniz? Бұл жақтан вид тайттары жақсы. Hemen sokmuş bu sintilen. Централь. Sintilen. Kesmeden mi? Kesmeden. Sonun sintilen. Kara bağır. Görün duradık. Ne öğreniz kayakta işteyip? Süper geçişte grip olsa mı pasallığa koşuptu. Gel almaya kaldı. Geçim olsa da. Yok iştik oldu işte. Migrant. İştik oldu. Migrant mı? Migrant değil. Kaça? 3 konuda mı? 3 konuda. 3 konuda. Жақсы. Yardım. Мына моғоларды өзінің тәуелсізді. Бүт тегерек көрініп тұрады тұрбай. Бұл 15-ші этаж, ә? 15. Ең үсті да, ең төбесі екен, да? Барын төбесінен қарап тұрып тұрмайсың ба? Жақсы жасасаңар болды ше ол. Біздің болған әрекетіміз ошо, елге шарт түзіп берели. Жаштарыбыз, елибиз тентип өсүн, өз мамлекетинде жашасын деген әрекетти кылып атабыз. Алдыда келе жаткан бир 5-10 жылда, 5 жыл, 7 жылдын ичинде бүт мигранттар да келет. Кыргызстандын территориясында ар бир үй бүлө, жаңы үйлөнгөндүн баарын
үйлүү жайлуу болот. Kuday buyursa. Meyli, жақсы тұрыңыздар.